Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишукур Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууган, негизги темага кирүүдөн мурда пайгамбарга бир салават жолдосок, андан кийин сабак баштасак. Саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад, кама саллайта ала Ибрахима ва ала али Ибрахим, иннака хамидун маджид. Ана Амр ибн Шуайб ан абихи ан жадди. Амр ибн Шуайб атасы чоң атасыдан риваят кылып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бул хадисин жолдойт. Кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир күн сахабалар менен ушундай чогулуп топтолуп отурган кезде пайгамбар сахабаларга кайрылып мындай деди: Айюл хулук а'джаб илейкум иманан. Айюл халq а'джабу илейкум иманан. Айюл халqu а'джабу илейкум иманан. Халктардын, insandardын арасында иманы таң калыштуу ким деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам insandardын, махлукаттардын арасында иманы бекем болгон кайсы иманга таң каласыңар деди. Калу ал малаика. Аллах жараткан нерселерден иманы таң калыштуу периштелер деп жооп берди сахабалар. Кала ва ма лахум ла ю'минуна ва хум инда раббихим. Кантип периштелер Аллах Таалага иманы бекем болбосун? Алар Аллах Тааланын буйругунда дайым. Аллах Тааланын назында, Аллахнын кызматында, аларда нафс жок, каалоо деген жок. Аллах Таала аларды ибадат үчүн, тасбих, таhlil үчүн жараткан. Кантип алардын иманы бекем болбосун деди пайгамбарыбыз. Калу фан-набиюн. Сахабалар таң калып, эгер периштелер болбосо, периштелерден да кийин махлукаттардын арасында иманы бекемдер, пайгамбарлардын иманы бекем деди. Кала ва ма лахум ла ю'минуна вал вахю янзулу алейхим. Кантип пайгамбарлардын иманы бекем болбосун? Пайгамбарларга Аллах Тааладан вахи келип жатпайбы? Аллахнын вахисин, буйругун пайгамбарларга Жабраил алейхиссалам келип жатат. Кандай анан алардын иманы бекем болбосун? Калу фанахну. Сахабалар айтты, андай боло турган болсо, о Аллахнын элчиси, биздин иманыбыз күчтүү. Биздин иманыбыз таң калыштуу деди. Ва ма лакум ла ту'минуна ва ана байна азхурикум. Пайгамбарыбыз кантип силердин иманыңар бекем болбосун? Мен силер менен жашап жатсам, мени менен бирге болсуңар. Аллах Тааланын вахиси түшүп турса, мен силердин араңарда болгон кезде кантип силердин иманыңар таң калыштуу, иманыңар бекем болбосун? Кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллам: Ала инна ажабул халqu иманан ла қаумун якунуна мин ба'дикум يجدون صحفا فيها كتاب يؤمنون بما فيها. رواه أحمد. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кийин сахабаларга мындай деди: Эң таң калыштуу махлукаттар иманы бекем ал бир коом. Якунуна мин ба'дикум, силерден кийин болот. Сахабалардан кийин болот. Яжидуна сухуфан, алар кийинчерээк паракчаларда Куран окушат. Куранды көрүшөт. Китабын ю'минуна бима фи. Ал китепти окугандан кийин китептеги бардык Аллах Тааланын буйруктарына иман келтирет. Мени менен замандаш болбойт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бул хадиске токтолуу бүгүн ушундай кыйынчылыктарда жумушун таштап, шаардын ар булуңундан келген иманы бекем болгон таң калыштуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан үммөт балким силерсиңер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам силер жөнүндө хабар берет. Бул коом пайгамбар менен замандаш боло албайт. Хазирети Анас сыяктууга кызмат кыла албайт. Хазирети Билал сыяктуу анын жанын тазаны айта албайт. Хазирети Билалдын коңур үнүн уга албайт. Абдулла ибн Аббастын маселесин же урматтуу мусулман бир тууган Абдулла ибн Мас'удтун кооз окуган Куранын да уга албайт. Булар кийинчерээк келип кереметтүү Куранда Аллахнын буйругун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын хадистерин окуп иман келтирген коомдун, махлукаттардын иманы таң калыштуу дейт.